Берип атат. Ким берип атат, айтып кой катуураак, мына видео тартып. Тока берип атат. Могу бала. Өзүнүн бир тууган инисине. Ке, солто, бергел эми, уялбай, тиякта уялып эле туруп калыптыр. Болду эми, жер чукулап буту менен. Ал эми. Ал эми, рахмат. Кел, албайсың эми, мин. Молодцы, давай. Бир тууган деген ушундай болуш керек, э. Эрпери менен. Болду эми, улакчы болосуң эми, болду. Ташта бойняны эми, чык эми улакка. Мына. Молодец, келди. Колта кол, эй. Бар эми, эки гол салып келе койчу бол. Ат жарашпайт эле, жарашпайт деп. Мына, Тока, молодец. Рахмат, чоң рахмат мына. Алла ыраазы болсун ушундай кылган ишиңе. Бул деген мында чоң сооп, ат мингизген. Өз иниңе мингизип атасың. Солто, эми ушуну билип, байкеңдин атын чыгарып, сен да ур эми. Бүгүн аламанды алып барчы үйгө. Молодец, Тока. Эй. Мына жаңы жыл жакшы башталып атсак, буюрса. Баксын деп койгон. Ооба. Эми сен байлай турган жериң бар да, эркиндикине барып, акырын бир бурчуна байлап кой. Э? Кеткенби? Сүйүнөт. Давай, молодцы, жигиттер. Давай, кут болсун атың, э. Аман бол. Алтын башың аман болсун. Давай эми, жигиттер. Ушинтип белек кылып туругула бир туугандарыңарга.